Жашыбыз өссө, алты балалуу болсок, Россияга бара албасак же чоң бизнесмен кылайын десек, акча жок болсо, ушул жерде эптеп кичинекей кылып жаса десек жасайбыз, акта десе акта дейбиз. Жолду өзүбүз кылалы деп эле жанталашып атсак, анан бузабыз десеңиз, биз каяка, кайсы тирчиликти кылалы? Тирчиликчи мына. Жок эми. Биз жардам беребиз уже жумушка. Жок, жумушка мынанча кое турган өзүбүздү эптеп алгыча. Мен ачуу катуу тийсе дагы айтам, алынат. Биз оңдойбуз, проектке кирдик, бир жылдан бери эскертүү берип атабыз, алынат деп. Мына проектке баардыгы биз АПТда да силерге окшоп чыккан, азыр рахмат айтып атышат. Баардыгы мынандай болуп оңдолуп атат. Мына биз баардыгы силерге жасап эле беребиз. Анан эми тирчилик болсо, мына завод, фабрикалар ачылып атат, жаштарды ишке киргизебиз, баарына жардам Жок. беребиз. Туура түшүнүп атасыз, бирок мынаны караң, биз ушул жерден беш алты тил эми бар кире эле, мыналар айтат, кызыл бар экен дейт. Бул эми чоң бизнесмендер убагында кылып койгон экен. А биз ушул эле катарыбызда, эгер сиз айтмакчы, паркка мешать десек, бүт эле алабыз дейт элек. Биз эч кимге мешать жерде беш алты эме тирчилик кылбасак, мына биздин катарыбызда мыналар турса заңкайып, ошонун жанында көлөкөдөй болуп, биз эптеп чептеп, колубуздан келишинче актап, краскалап, жакшылап отурсак, эми мына ушул кичинекей алты, мына үч үйдүн ортосунда алтоон алып койсоңуз, кандай болор экен? Эгер мына киргендер турса, булар тирчилик кыла берсин. Биз беш алтыта адам болсок, ошо комоктойлор, булар бир үйдүн акчасын кетирип жасадык. Бул деген Россияга барып, канча жылдан бери топтоп, бала чаканы көрбөй, саргайып, ыйлагым эле келип атат. Топтоп келген акчаны кандай биз? Мыйзам чегинде иш барылат. Жок, мына эми ушуну коюп бериң дагы. Кичине акчабыз жок дегенде чыксын, талаалап тапкан жерден бир күндө кетип бөлүп койсуңуз. Бул жерде инфаркт болот, ооруйбуз дейбиз. Канча акчаны койдук. Мен постепенно акча чыккан, анан жок деп өзүбүздү алдап туралы. Биздин мэрибиз жакшы эле, ушунчалык жакшы иштеп атат, кичине коюп бериң. Жок деп бир ар жыл коюп бериң, анан кийин эптеп акчаң чыктыбы, чыкпадыбы, талпылдаган балаңын канаты чыкты, эптеп калган балдарың иштеп келсе, бүт эле туруп эле өкмөткө баш ийебиз. Бул мамлекеттин жери, үй деле биздики эмес керек болсо. Эми алтысы кичинекей алты комокко тийишпей турсаңыз, жолдун наркы барсаңсын, биз сураса сүйүнөбүз. Жолго мынандай кылып эле колго иш кылабыз. Кичине эле жер, мыналар заңкайып турса, анан кандай бизди алып таштайсыздар? Эми мындай, эже, атыңыз ким? Орунбек. Орунбек эже. Азыр коронавирус болуп турса. Мен сөздү уктуруңузчу эми. Сиз коронавирустен расминче баардыгы Эч жака барбасак, чыкпасак. Азыр мындай болот, оңой, силер ушуга көнгөнсүңөр да, үйдөн чыгып соода кылып, мыналарды алып барасыңар, базардан место беребиз, жакшына базарга коесуңар. Бул жерде эми мына баардык мыйзам ченде иш алып кетебиз, эже. Бул жерге мен алып келип алып бирөөгө берейин же бир мен соода кылайын деген оюм жок. Биз оңдотуп, жакшына түздөп беребиз, эже. Жок, базарга чыкканга чоң оборот керек. Базарга жөн эле өзү темирди коюп калсаңыз, кандай чыгабыз? 10-15 күндө алынат, эже. Мен өткөндө дагы. Биз базарга чыкканга кыйын болсо, чыгасыңбы? Чыгасыз, эже, мына жерде чыгып атасызбы? 2 жыл. Ушул жерде бир аз жыл коюп бериңиз. Коюлбайт, эже, бир айда коюлбайт, 10 күндө башталат, алынат. Анан ушул местосы жок эле калдык, же акчабыз кетти. Канча акчабыз кетти. Мына катардагычы, ошондо бир место сеста бере алабыз? Базардан беребиз, сөзсүз беребиз. Базардан бергенде эле, базардан кандай болот? Канча акчабыз жок, кайсы жерге барат? Rosa ходовой местолор базардан баары ээленген, бербейт. О, чекеге алып барып коет. Ал жерге ким барат? Ал жерде сүрөтүңдү чакырып көрсөтсөң, бизге келбейт. Баштуу адамга келет. Бизге эмне келет? Базар чекесине акчаң жок болсо, жакшы место занят болгон жок, занят бузулуп атат ушул. 10 күндөн Жакында кийин эле. алынат. Мен атайын келдим, бир жыл мурун да келгенмин, азыр дагы айтып атам, алынат. Жасагыла десе, мына квартал эле кетип, жасагыла деп, кандай да жасайбыз. Принципте болуш керек, оңолот, түзөлөт. Ана западныйда 300-дү алдык, баардыгын тиричилик өтүп атат. Жок, сиз туп атасыз, алынат деп. Сүйлөштүк, Эмне үчүн алынат. мыналар заңкайып туруп, ушунун катарында биз Мыйзам калынат? ченде иш алып барат, эже. Биз деле мына өкмөткөчү, мына кичинекей дегенмен булардан көп төлөйбүз. Жылга договор муниципальный ток дейт. Жүгүрүп барып, ака, муниципальный договорду төгөбүз, сууларды төгөбүз. Эмнеге булар калат да, биз алабыз? Булардан биз көбүрөөк акча төлөйбүз, сууга төлөйбүз, светке төлөйбүз, мусорго төлөйбүз. Муниципальный договор десе төлөйбүз. Мындай кылып. Биз аябай мына кичине эле, эле чоң эмес, кичине эле. Эмне ушулар турат да, биз алабыз? Ушулардын катарында болсо, мен күйүп атам, мен ыйлап келип алып жатаган келип, жүрөгүм күйүп атат да. Эмнеге чоң мындай эле, булар деле биздей эле адамдар, ушул эле катарында турат. Мен жок, эми Чоң магазин турат. Сиздики барбы? Магазин менен. Ошонун арасында Сиздики барбы? кичине жер. Биз договор кылганбыз, ай сайын жылма, мына быйылкы жылдан төлөп келдик муниципалды. Временный. Временный бир акча төлөп атабыз. Эми буларды азыр айтып Биз атабыз, акча бүт айтып төлөп келип атабыз, атат. өкмөткө баш ийип атабыз. Жок, ошону бери карасаңыздар. Ырдабай эле мен Турция. Эми бери карасаңыздар, мынакей, биз алып атканда, временный деп алып атканда, ошондо да айтышпайбы: «Эй, силер временный алып атасыңар, барып отуруп, кызыл китеп кылып койгула», — десе, кызыл китеп кылабыз да. Временный кылып туруп, элдердин баары, биз деле эл төлөгөн акчаны төлөп атабыз. Анан булар кирейинтип жолдун ортосунда турат, анан кичинекей немелер калып атат анан. Ушулардын катарында турат да, ушулардын катарында турат да. Башкача алып кетсек майли. Ошолордун деле катарында турушат. Ушулардын катарында турат, башкача экен. Кимиңер жаныңарда барбы баягы документ? Алып чыгыңчы, чыгак, алып чыгың. Жок, мына жерде магазинде кимдики бар? Договор, договор. Этият кандай, бала? Бала не этият кылсаң? Барбы жакшы? Пока мен мынаны Бар, бар документ, бар договор кылганбыз быйылкы жылга дагы. Бар документ кылган. Мынча договордо любой күнү ал дегенде алабыз деп кол Жок, действительно, ошондой жазылган бар, временный. Кимисиники менчик кызыл китеп болсо, биз тие албайбыз, ал эмеде каралган. Жок, эми ошол кызыл. Ошонун катарында турат. Түзгөндө милдеттеме катка кол. Милдеттеме катка эметилген. Милдеттеме, эскертип берени алынат деген да. Жок, ал милдеттемесинде. Милдеттеме туура түшүнүп атабыз, бирок ушунун катарында биз зыян Жок, азыр мынау жергечи, эме, мынау жергечи, мына. Документти алып келчи, документ. Кичинелерди алгандар кайра чыгып көчкөндөр. Алгыла. Анан эми аркасы кичине место бере аласың, бакырбайын деле. Ошондой. Жок, эми Эч кимдики калтырган жок. Жок, бизден сураныч, биз мыналардын катарында, эч кимге зыян келбейт. Эме кылат, мен азыр силерге жакшы көрүнүп алат десем, жакшы көрөсүңөр. Мен ошон үчүн катуу ачык тийсе дагы, алынат деп айтам. Болду, алынат. Мыналар албайча, биз кандай алабыз? Ушулардын катарында турабыз. Кандай, эмнеге булар жашайттары, бизге күн жок болуш керек? Бир эле катарда Аларга кетсе берген жазып. менчикти бизге да бергиле да силер анда. Аларга эмнеге алар? Эмнеге алар жашабайт, биз алат экенбиз бир катарда? Жок, ошого на какой основании алар алышты? Азыр деки, мынакей, например, деки алай тур, малай тур дегендер деле. Центральный базарды дагы мыналарга окшоп көпчүлүгү жеке менчик, аларга акча беребиз, улуттук колоритте баягындай этно базар кылабыз. Ортосу баягы турат го, илгеркидей жол ачылат дагы, ал жерден адамдар кеңири басат. Ошону айтып атам, мына жердегилер барып, кудай буюрса, мына силерди ассоциацияңарды алабыз. Ошол базарларда мен кичине бир ай, 2 ай убакыт ошол жерлерден жер берейли, кааласаңар, мына центральныйдан жер берейли. Эми келечек астыга жылыш керек да, үйүңөрдөн чыгып алып эле ушул жерден эми бир жолу. Эми ар ким өзүнүн немесине жараша. Таштап койбойбуз, эже. Өтө кыйналгандар болсо, мына мен 1-2 айга кичине жардам берип турайын, ачка калтырып койбойм, таштап койбойбуз, эже, силерди. Эми основной пенсионер же здесь, основной. Пенсионерлер деле. Пенсионер. Эже, сиз мына бир жакшы эже, сиз Пенсионер, пенсионер каяктагы той? О, карыга 80деги эжелер деле жакшы чыгып кетип калат. Жок, биз деле пенсионербиз. Болуп турбу? Жок. Түзүп эле отурасыз, турмуш жакшы экен. Отурбу, мына место берем, эжелер, таштап койбойм, абжеме жардам берем, мына бала отурбу. Анан бирок силер бизди колдогула, жакшы батаңарды бергиле. Колдойм. Анан ар биз деле кудайдын пендесибиз да. Ушинтип иш кылайлы десек эле, ар ким уруша берсе, кай берсе, анан каяктан, эже, көңүлүбүз көтөрүлөт? Ошону мен Кыргызстан өнүкпөй жүрө беребиз. Бизди колдоп койгула, биз оңдоп түздөп берем, эже. Мен шаарда бир комок дагы койбойм, бир сотик дагы албайм, мен насип кылганча иштеп, оңдоп берейин, эже. Я сизге рахмат деш керек, рахмат деш керек сизге. Иштеп атканыңарга рахмат, просто мына жерден биз Мага тийбей калгандарын оңдой бер да. Жок, талай сенден сураныч да. Мени баягы сүйлөсөм, эме болду. Мыналар кызыл китеп бар дедим. Кызыл китеп бар. Анан мына жерден мектеп башталат. Ушунун ортосунда, сен айтпакчы, мына алты жети майда жанбыз. Ошол сенин ошол базарың ишке түшкүчө бизге мүмкүндүк берген убактылуу. Жаса десең, бир формада кылалы. Кой десең, бир формада кылалы. Өкмөттө биздин зыяныбыз жок адамбыз го. Менин оюма койгондо, мен мурундан бери мэр Налог болгондо, десең, налог мыналардын азыркы жерлерде грамм соттагы жер бербейт элем. Азыр мен аябай кыйналдым, мына күндө процессте сот, мына больницанын ичине кирип кетти, уже мектептердин балдар ойной турган жайларын уже бере башташыпты. Мына күндө сөгүшүп атам мына балдар менен, службалар менен. Домдордун үстүнө эле калтырат элеңер дагы, бир жылдан кийин эчтеке калбай эмес экен. Канча налог төлө десе, төлөп эле келейт дагы, эч калтырбай. Эже, налог иштетип атсаңар, Ооба, төлөдүңөр. төлөйбүз. Эми силердин налогуңар деле тиричилик өтө. Зыяныбыз жок адамбыз да, ошого кичине временный коюп бердим. Мейли, кийин жайлашкандан кийин барабыз. Баардыгыңарды Жайгашкандан мына сонун чоң базардан жер беребиз деп, макулбу? Аякка чейин ким жетет, кантип жетебиз анан? Көп акча таап беребиз. Дагы бирөө чыгат ошондо. Мына домду мына катарда. Азыр мен силерге берип калтырам, ой, молодец, жакшы болот экен. Жок, андай Миллиондогон адам биз деле жаман туура адам түшүнөбүз, биз деле туура. Ошон үчүн азына пока майга чейин кылып оңдогула, азына кипмет кылып алгыла десең. Болгондой, биз жаңы шаар башчысы болуп шайланганда ушундай элден суранычтар болгон, шаарды бир тартипке келтирүү боюнча. Мына, шаардыктар, өзүңүздөр күбө болуп атасыздар, биз жылда шаардын ушул бир чекесинен жасай баштадык да. 2019-жылы мына Кулатов кичи шаарчасындагы Ак Ниет паркын бүтүрдүк, Токтогул паркты бүтүрдүк. 2020-жылы ошол Абдыкадырова көчөсүндөгү жолду бүтүрүп бердик, ошол жердеги аллеяларды. Мына, биз элдик жыйындарда, ушу Манас ата аймактык башкармалыгында дагы эл менен жолугушууда ушул элдин көп аярлуу какмары ушул Салиева көчөсүндө жашайт. Мына, көптөгөн көп кабаттуу үйлөр бар, баягы общежитиялар бар. Ушулар дагы суранганда, биздин көп кабаттуу үйлөрдүн арасындагы тартипке келтирип бериңиз, баягы балдар ойночу жайлар жок, машина токточу жайлар жок. Анан эң негизги азыркы заман талабына жооп бере турган кылып бир ушул жолду да тартипке келтирип бериңиз деп суранган. Анан биз быйыл 21-жылга атайын ушул проекттин долбоорун даярдатып, мына, проекттин өзү дагы, долбоору даяр болуп калды. Жакында сметалык баасын дагы аныктайт. Азыр биз ушул иштин жүрүшүндө, мына, кышы менен биз көп кабаттуу үйлөрдүн арасындагы мыйзамсыз курулган курулуштарды бузуу иштерин жүргүздүк. Мына, союз мезгилинен бери калган баягы темир гараждарды алып тазалоо иштерин жүргүздүк. Мына, бак дарактарды формовкаларды жасадык. Мындайча айтканда, ошо иштин жүрүшүнө даяргерчиликтерди көрсөтүп көрүнөт. Мына, жакын арада, кудай буюрса, шаардык кеңеште чейин эскертүүлөрдү берип, эгер алар макул болуп, ошол кошумча курулуштарды алып кое турган болсо, биз ушу жолду кеңейтүү жагын дагы карайбыз. Буну ушу өкмөттүн Ош областына ыйгарымдыктуу өкүлү менен дагы сүйлөшүүлөрдү жүргүзөбүз. Айыл өкмөт башчысы менен, райондук мамлекеттик администрация башчысы, акимдер менен мындай сүйлөшүп, мыйзам чегинде ишти алып барабыз деген ойдобуз. Эң негизгиси эле биздин максатыбыз ушу шаардагы инфраструктураны оңдоо, шаардыктарга, шаардын конокторуна ыңгайлуу шарт түзүп берүү болуп атат. Анан мен мына азыр өзүңүздөр да күбө болдуңуздар, элдин талабы эле ушул заман талабына жооп берген ушул жакшы балдар ойночу жайларды, бала бакчаларды куруу, машиналарды токтотуу жайларды, ушуларды суранып атат. Кудай буюрса, биз буга чейин да көп иштерди аткардык, быйыл дагы көп иштерди, кудай буюрса, аткарабыз. Анан бул иш шаарда токтобойт, уланта беребиз.